Москвадан 3 комнаталуу квартира, 86 квадрат метр, айына болгону 57 миң төлөм менен квартира алдык. Сиздер семейный ипотека менен алдыңыздар, а? На, семейный ипотека, семейный. Балдарыңыз бар. Кудай кааласа, балдар Кыргызстанда эле, кыргыз жакында, кудай кааласа, алып келип чогуу жашайбыз. Ошол максат менен алдык да. Уже бул жерде жалгыз, балдар ал жакта болуп, алар деле чоңоюп кетип атат ушу. Андан көрө чогуу жашайлы деп, аз да болсо өзүбүз менен чогуу өзүбүздүн тарбиябызды берели деген ойдо. Жакшы. Ошол максатта алдык. Мына жерге батпай турат дейт, сүйүнүччү. Биз биринчиден канча жылдан бери элестетип, мындай мечтать этип жүргөнбүз да. Анан кийин мен ойлочумун, ушул биринчи дом болсо экен, анан кийин где-то бийик этаж 9 дечү элем да. Ошо 9 дегеним Кудайым мындай уккан окшойт. Мен тогузунчу алдык, үч комната деп канчадан бери үч комната дейт элек, үч комнатаны алдык. Мына, кудай кааласа, буйруду Кудайым насип кылып, Кудайга шүгүр, баардык ойдогудай болуп, оюмдагыдай чыкты баардык нерсе.